Туугандар, ушул жерде мен Али Токтоконов дегенге сүйлөймүн, Азаттыкка. Эй, моногу Райым Миллион боштондукка чыксын дегендерге чыгып, бир ооз сүйлөп койбойсуңбу? Менде фактылар бар дебедиң беле? Эмне митингди баштап коюп, пысмыйып жатасың эми түштөн кийин, а? Чыкпайсыңбы? Кандай фактылар бар, айтып бербейсиңби? Элдин астына чыгып, доказать этип бербейсиңби? Мына Райым Миллион боштондукка чыксын деп жүрөт. Эмне пысмыйып жатасың? Эй, Али Токтоконов, чыкпайсыңбы сен? Митингди тим эле кыйратып берем деп көчөмө көчө кыйкырбадың беле? Эмне пысмыйып жатасың, айтчы? Эмнеге пысмыйып жатасың? Фактылар бар эле, фактылар бар менде деп кыйкыргансың. Кана, ошо фактыларды алып чыгып, могу элдин астына көрсөтпөйсүңбү? Ошо митингге Райым Миллионду чыгарсын дегендерге алып чыгып, фактыларды көрсөтүп бербейсиңби? Духуң жетпей калдыбы? Пысмыйып отурасыңбы? Чык мынияка, элге чыгып отчетту бергениң. Анда сен пысмыйып митингди сен баштадың. Чыгып элге отчетту бербейсиңби? Көкмө, сен митингди баштап коюп отурасың. Эмне былыктар бар, айтпайсыңбы элдин астына чыгып? Эй, сүйлөбөй эле коеюн дедим эле, жаман мындай жүрөгүм чыдабайт экен. Мен бүгүнкү митингди көрдүм. Мына Али Токтоконов баштаган ол былыктын баардыгын мына Али баштаган, Азаттык баштаган, мээси жок. Э, Али, бетиңе айтайынчы, ама өлтүрсөң өлтүрүп кет, ама бетиңе айтам. Э, мээси жок көкмө экенсиң сенчи. Сен Атамбаевдин, сен Текебаевдин, сен Американын акчасына тойгон көкмө экенсиң сен, уктуңбу? Ачык айтайынчы, көкмө. Сен эми Райым Миллиондун колдоочуларына чыгып жооп бере албайсыңбы? Жооп бере албай калдың го, акыбалың ошол экен го, дух ошол экен го, а? Э, көкмө, эркексиңби? Чыгып жооп бергин колдоочуларына. Көкмө, эмне пысмыйып жатасың? Былыктын баардыгы сенде. Митингди баштап коюп, сен митингди баштадың, көкмө. Райым Миллион төгүп атпайбы, төгүп атпайбы, Кыргызстандын бюджетине төгүп атпайбы? Э, көкмө, сен төктүрбөйсүңбү? Тиги Текебаевдин эмесин, былыктарын чукуп чык, Атамбаевдин былыгын чукуп чыккын. Көкмө, сен Ырайым, Ырайым эле деп оозуңан ырайым түшпөй калыпсың. Акчага тойгонсуң да, сен тойгонсуң акчага. Негизи адам жок. Анан ошол фейктерге айтат элем дагы эле, азаттыктар да, ушундай нерсеңерди токтоткула, кудайдан коркуп. Мына биз өзүбүз келип, өзүбүз тартып көрсөтүп атабыз. Кана, мына кая бир өзбекстандык көрүнбөйт. Кыргызстандын жери мына турат. Кана, забор кана? Забор гана. Кана, ушул жерде айтканда, ушул жерде айтып аткан, Серниге түшө албай атабыз, Серниге адам өткөрбөй атат, анан кийин автомат менен атат экен өтсүң деп. Кана, атса, биз атат эле. Канакей, жалган. Азыр эле уктук, мынакей, каалаган адамдар бияка кирип чыгып атат. 1 километр нарыжактан дамбадан тос керек экен. Дамбадан? Ошол жактан тос керек экен. Нарыжактагы немелер эм азыр эми Кыргызстанда турат экен. Могу нарык беттеги чөмүлөт. Азыр нарагы бизге өтүп кетиптирби? Бизде о нарыкта 1 километр нарыкта ичкериден тоскон. 1 километр нарактан тоскон бекен, а? 1 километр нарактан тоскон экен, бирок 1 километр нарак почти Өзбекстанга караштуу эле, караштуу жер эле болуп эсептелет. Туугандар, ушуну мен Камчыбек Ташиевдин өзүнө сүйлөймүн. Камчыбек Ташиев, Адахан Кимсанбаевдин колдоочулары жүрөгү ооруп өлүп калсын, биз көтөрүлүп чыгабыз. Баткендин чек арасын чечип берсин, ишенбегиле эле, ишенбегиле Камчыбек шакалга деп атат. Ушундайга тезинен чара колдонуңуз. Э, Адахан Кимсанбаевдин колдоочулары, э, көк мээлер, былтыры, мурдагы жылы дагы, ондон мурунку жылдары атыш болгондо силер каякта жүрдүңөр эле, а? Көк мээлер, эмнеге ошондо көтөрүлүп чыгабыз эле, чыгабыз дебедиңер эле силер, а? Эмне шылтак кылып атасыңарбы калп эле? Адахан Мадумаров такка келбей калган үчүн шылтак кылып атасыңарбы калп эле? Көк мээлер, өлө турган бир көк мээ болуп алдыңар силер, а? Шакал эле, шакал. Камчыбек Ташиевден айланып садага кетпейсиңерби, көк мээлер? Ошо өлүп калгыла дегениңер, силер өзүңөр өлүп калгыла. Камчыбек Ташиевди өлүп калгыла, шакал дегениңер, өзүңөр өлүп калгыла силер. Э, көк мээлер, мурунку атышта силер эмнеге чыкпадыңар эле, а? Эмнеге дагы шылтак кылып атасыңар? Такка келбей калды да лидериңер, а? Уруксат алып, анан кийин төгүшөт да заводдо. Ушу кимден, ким уруксат берди силерге десек? Ушул жердин ээлеринен уруксат алат. Бул жердин эгелери ким? Билбейм. Бул жер мусорго кылган болбойт го. Мусорго эмес, мында неме төгөбүз да. Жок, негизи болбойт го. Атайын ушул жерде сатып бергиле деп. Барышып, анан неме кылат да. Силер ушундай менен кантип толтурасыңар? Өлтүрүп, өлтүрүп, өлтүрүп атасыңар го, карачы, экологияны бузуп. Кантип бери менен, бул отход да бул. Мал өлүп атат. Мен видео тартпай эле мына. Тартпай эле кой. Мал өлүп атат го бул жерде. Бул кайсы таштыкы? Мал өлүп жерде мындай да, эми мал өлбөйт бул жерде, полный алигинтип мына тегеректерин тосуп беребиз. Жок, муну кылганга, муну кылганыңар вообще болбойт. Алла Тааланын алдында дагы Толтуруп бергенге. алган болбойт. Толтурган, бул муну менен толтурган болбойт. Көң менен, бул көң менен толтурула, турпак менен толтургула. Карасаңыз, ака. Туугандар, мен бир нерсени көрүп алып аябай ыйладым да. Камчыбек Ташиев келди. Жүрөгүнөн операция болуп келди да, тигилген жери бүтө элек. Эй, көздөрүн карасаңар, эй, акырайып турат, эй, көздөрүндө жаш толуп турат. Эй, ошо Баткенге барды, чечейин ушуну, элге түшүндүрмө берейин деп. Ошентсе дагы кагаздарын көтөрүп алып, чоң чоң апалар талап атат. Эй, ого деле жан керек. Эй, ол деле ошол жактан учуп келди, өзүнүн ден соолугун карабай учуп келип, ушу чечейин деп келсе дагы, кичине көңүлүн көтөрүп сурап койгондун ордуначы талап атасыңар. Эй, биз сабырдуу келейлик, бул нерсе чечилет. Ден соолук керек, көңүл керек. Биринчиден адамга көңүл керек. Ден соолугун сурагандын ордуна Камчыбек Ташиевди талап атасыңар. Эй, карасаңар, өзү көздөрү акырайып, бечара зорго турат. Эй, ол операция болгон, жүрөк менен ойношпош керек. Эй, туугандар, кичине сабырдуу болбойлубу, кичине сабырды кичине кармап койбойлубу? Биз мусулманбыз, биз Аллах Таалам жараткан бизди баарыбызды эле. Эй, негативдер, тиги саясатка болду, аралашпаймын десе, жаман сүйүндүңөр. Мен кетпейм, мен Садыр Нуркожоевичти таштабаймын. Мен до конца күрөшөмүн, до конца барамын. Садыр Нуркожоевичти акыркы суум, акыркы ырыскым калгычаңдын колдоймун. Силер сүйүнбөй эле койгула, мен видео обращение кыла беремин, чарчабай кыла беремин. Эмне кыла аласыңар? Колуңардан эмне келет, айткылачы? Колуңардан эчтеке келбейт. Хан Садыр Нуркожоевич болуп атат, уктуңарбы? Ошол үчүн кыса турган жериңерди кысып эле отургула, уктуңарбы? Мен кетпейм, мен Садыр Нуркожоевичти до конца колдойм, до конца барамын, уктуңарбы? Эч сүйүнбөй эле койгула, эч кетпеймин, эч кыжалат болбогула, уктуңарбы? Мен эч таштабаймын, Садыр Нуркожоевичти таштабаймын менчи. Мен сөз бергем, Аллах Тааламга сөз бергем мен, уктуңарбы? Паңбаштар, өзүңө жараша жооп аласың да. Эй, көкүме, сен биринчи менин видеолорумду көр баарынан. Мен сага окшоп эки жүздүү болбоймун. Албетте, мен дин тараптамын, мен алымдарга дагы тартамын, мамлекетке дагы тартамын, уктуңбу? Кайсы жерде туура эмес кетип атса, туура эмес кетип атасың деп эле айтамын. Садыр Нуркожоевич эч кандай менин тууганым эмес. Сен биринчи өзүңдү оңдоп ал. Сага окшоп эмне, 5 тонна макияжды коюп алып, анан кийин эримин көзүнчө обратым ачып алып, видеого чыгайынбы? А сенден ошондой нерсе, ошондой акылды үйрөнөйүнбү? Сен өзүң карасаң, эриң бар экен, балаң бар экен, бир жакшына эле обратыңды жаап, жакшына эле ТикТогуңду тарта бер, бирөөгө асылба, бирөөнүн жашоосу менен эмне кыласың киргизип? Жакпаса, видео мындай өтүп кет. Сени бирөө көр деп атабы же көр деп мен мажбурлап атамбы? Сенден башкасы дагы толтура мени колдоп алгандар. Көкүмө жазган СМСиң кара. Сен биринчи тиги обратыңды жаап ал. Сага окшоп мен обратымды ачып алып видео кылбаймын, уктуңбу? Туугандар, мени ар кыл коркутуу, үркүтүү болуп атат. Ол нерседен коркпойм. Мен до конца Садыр Нуркожоевичти колдойм деп до конца баргам, мен до конца барамын. Акыркы суум, акыркы ырыскым калгычаңдын барамын. Садыр Нуркожоевич үчүн жанымды дагы бергенге даярмын. Мен эки балам бар, мен жалгыз жашаймын. Мен ушу жакырчылык жашоодон, чындык жоктугунан, акыйкат жоктугунан мен Садыр Нуркожоевичти колдогонмун, Садыр Нуркожоевичти тандаганмын. Мен до конца тандаймын. Мен ушинтип акыйкаттык чындыкка жетемин, бир күн болбосо бир күн жетемин да. Ошол үчүн мен Садыр Нуркожоевич үчүн жанымды бергенге даярмын. Менин жанымды Садыр Нуркожоевичтин ордуна аламын десе, мен бергенге даярмын. Мен даяр болуп калдым, себеби канча жылдан бери акыйкат жок, чындык жок бул жердечи. Ошол үчүн Садыр Нуркожоевичти колдоп, кубаттап келатамын. Ушул видеону срочно таркатып койгула. Адахан Кимсанбаевичтин колдоочусуна Эмил деген бир жабжик бар, онун атын мен жабжик коюп койгонмун. Садыр Нуркожоевич Путинге кетип атыптыр карыз сураганы, Путин жактырбайт дейт. Эмне, Путиндин мээсине сен кирип чыктыңбы, а, жабжик? Сен кирип чыктыңбы? Жактырбаган, жактырып эле бир жакшына куттуктады, уктуңбу? Карыз сурабай эле иш жүзүндө сүйлөшкөнү кетип атат. Эй, жабжик, ушу пандемия убагында кыйналып аткан Кыргызстан кыйналып аткан убакка чейин Садыр Нуркожоевич эч бир мамлекеттен карыз сурабады, ушуну эсиңе алып кой. Эй, көкүмө жабжик, сен юристмин дейсиң. Юрист болсоң, кыйын болсоң, ушундай кыйын юрист болсоң, эмнеге Кыргызстанга иштемедиң? Эмнеге Кыргызстанга көтүң батпады? Эмнеге сен Москвада мигрант болуп жүрөсүң? А, көкүмө, сен Садыр Нуркожоевичтен айланып садага кетпейсиңби? Садага кет. Э, көкүмө, капкара болгон лөлү, лөлү, сен эмне, Путиндин мээсине кирип чыктыңбы? Э, лөлү, э, көкүмө, кебетеңди кара, ана кебетең окшошпой калгы.